Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде Айкын программасынын кезектеги чыгарылышы. Аны мен Жанат Туратбеков алып барам. Бүгүн биз студиябызда өлкөбүздө болгон сел кырсыктары, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, кооптуу аймактар боюнча сөз кылмакчыбыз. Бүгүн биздин студиябызда Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ысык көл облусу боюнча башкармалыгынын калыкты жана аймактарды коргоо бөлүмүнүн улук офицери капитан Абдрахманов Байыш Муратбекович жана ошондой эле массалык маалымат каражаттары менен иштөө бөлүмүнүн улук офицери Медербек уулу Санжарбек мырза келип отурушат. Студиябызга куш келипсиздер. Байышбек Муратбекович, бүгүнкү күндөгү Ысык көл облусубуздагы өзгөчө кырдаалдын абалы кандай? Саламатсыздарбы. Бүгүнкү күндө Ысык көл облусунун аймагында абал тынч, абал туруктуу. Такталган маалыматтар боюнча, алдын ала маалымат боюнча 2024 жылдын 15-июлунда саат 12 чамасында Ак Суу районунун Сыр төрөмүндө жайгашкан Эңилчек айылында тынымсыз жаандын кесепетинен жаап жаткан жаандын кесепетинен Эңилчек айылындагы 10 турак үйдү каптап жатат деген маалымат түшкөн. Жерине Ак Суу райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн ыкчам топ тартылып, жарандык коргоо кызматтарынан 5 адам, жана айыл өкмөт тарабынан 2 адам болуп жерине чыгып кетишти. Азыркы учурда абал туруктуу деп маалымдашты. Жеринде Ак Суу райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери иш алып барууда. Бүгүнкү күндө өзүңүздөргө маалым болгондой, белгилүү болгондой, тилекке каршы десек да болот, Кара Суу аймагында Мады, Датка, Башбулак айыл аймактарындагы сел каптоолор, Ош шаарындагы, Борбор кала шаарындагы Ак Бура дарыясындагы суу ташкыны, Борбордук базарга чейин селдин ташкыны каптады. Эми бул сел каптоолор өзгөчө кооптуу абалда бүгүнкү күнгө чейин адам өмүрү кыйганга чейин жетти. Учурда сиздер тараптан, жарандык коргонуу тараптан жоголгон адамдарды издөө иштери да жүрүп жатат. Деги эле ушу биздин Ысык көл облусу боюнча сел каптоо коркунучун болтурбоого байланыштуу кандай аракеттер көрүлүп жатат бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө Ысык көл облусу боюнча сел суу ташкындардын алдын алуу жана атайын кесепеттерин алдоо боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бул бизден жыл аягында жеринде кооптуу объекттер изилденип, жеринде атайын планга киргизилип, жыл башынан баштап иштер алдын алуу иш-чаралар жүргүзүлүп келет. Жалпы облус боюнча айта кетсем, облус боюнча 9 объект киргизилип, бүгүнкү күндө 6 объектиде иш аткарылып, селдин суу ташкындардын алдын алуу максатында. Муну менен коргоо иш-чараларынын натыйжасында 344 үй жана 1 ФАП, 1 КСВ, 2 мектеп корголот. Сиз жана сөзүңүздө Ысык көл облусу боюнча изилдөөнүн натыйжасында 6 объект, ушу өзгөчө коргоого ала турган объект болуп табылган. Ошол объекттер бүгүнкү күндө атайын коопсуздук чаралары көрүлдү. Бул жалпы облус боюнча 9 объект киргизилген да. 9 объект. Иш аткарылууда. Бүгүнкү күндө 6 объектте иш аткарылып бүттү. Сиз азыр объекттер боюнча айтып өтпөдүңүзбү? Деги эле биздин ушу район шаарларыбыз боюнча, айыл аймактарыбыз боюнча буга чейин мына өзүңүздөргө маалым болгондой, жакынкы эле Түп районундагы айылды суу каптап, үйлөрүнө чейин каптаган учур катталды. Бул боюнча айыл аймактар боюнча кандай жагдай, акыбалыбыз? Азыркы учурда айыл аймактар боюнча абал туруктуу. Кыргыз Республикасынын президентинин Ысык көл облусундагы ыйгарымдуу өкүлчүлүгүнүн аба ырайы кескин өзгөргөнүнө байланыштуу жарандык коргоо кызматтарын даярдыкка келтирүү боюнча жогорку режим тест кемеси кабыл алынып, жергиликтүү бийлик тарабынан тиешелүү иштер аткарылып келүүдө. Азыркы күндө жогорку даярдыктар көрүлүп атат. Мен ушу бир өзгөчө суроо менен кайрылгым келип турат. Деги эле ушу табигый кырсыктардын, сел кырсыктардын, өзгөчө кырдаалдардын абалында же болбосо ошо кооптуу аймак деп табылган силердин изилдөөңөрдүн натыйжасында кабыл алынган чечимдердин аркасында жасала турган ушу иш аракеттерге керектелүүчү акча каражаты кайдан каралат сиздерге? Айта кетсем, бул боюнча акча каражаттары боюнча бул жарандык коргонуу мыйзамынын талаптарына ылайык жергиликтүү бийликтери өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана келип
алдын алуу кесепеттерин жоюу мүмкүн болуучу өзгөчө кырдаалдын алдын алуу боюнча акча каражаттарын бөлүшөт айыл өкмөт тарабынан, жергиликтүү бийликтердин тарабынан. Жана ошондой эле мүмкүн болуучу өзгөчө кырдаал катталса кесепеттерин жоюу иш чараларына жана жарандык коргоо багытында жалпы иш чараларга багытталып акча каражаттарын жумшалышат да. Демек, айыл аймактагы, район шаарлардагы керектелүүчү акча каражаттары жеринде бөлүнөт. Өздүк бюджеттен, аймактык бюджеттен, жалпы облус боюнча айта кетсем 10 миллион 900 миң сом каралган. Именно жарандык коргонуу алдын алуу иш чараларына, өзгөчө кырдаалдын алдын алуу боюнча. Бүгүнкү күндө ушу сел каптоо коркунучуна өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, кесепеттерин жоюу боюнча бүгүнкү күндө биздин сиздердин башкармалыкта техникалык мүмкүнчүлүктөр жетиштүүбү, күч түзүмдөр? Айта кетсем, бул жарандык коргоонуу күч каражаттары биз министрлик тарабынан ошо мүмкүн болуучу өзгөчө кырдаалдардын огордугуна даражасына карата тартылат техникалар. Жогорку командачылыкка атайын кат жолдону техникалар мүмкүн болуучу өзгөчө катталганда өзгөчө кырдаалдын даражасына карата ошо техникалар тартылат да. Буга чейин жергиликтүү бийликтердин жарандык коргоо кызматтарынын күч каражаттары тартылат өзгөчө кырдаалдар катталганда. Жана ошондой эле менчик түрүнө карабастан өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин жоюу боюнча иштер аткарылат. Менчик түрүнө карабастан. Менде мындай бир ушу коопсуздук чараларына мындай суроо болуп атат да. Мисалы, биз Ысык облусу туристтик аймак болгондугубузга байланыштуу азыркы бүгүнкү күндө Каркыра, Жети Өгүз, Ак Суу тоолорунда боз үйлөрдү тигип жана башка туристтик кызмат көрсөтүүлөр менен баягы акча табуунун жолун ыкташтырып жүргөн жарандарыбыз бар. Бирок алар үчүн да кандайдыр бир сиздер тараптан өзгөчө кырдаалдардын өрт кырсыгынын алдын алуу, ушул сел кесепеттерин ошолор дуушар болуп калбаштыгы үчүн атайын профилактикалык түшүндүрүштөр жүргүзүлөбү? Бул боюнча да айта кетпесем болбойт. Жыл башында биз өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан атайын район администрацияларга эскертмелерди беребиз. Жаз жай айларында мүмкүн болуучу өзгөчө кырдаалдын алдын алуу, арык каналдарды тазалоо жана ошондой сиз айткандай өрт кырсыгы боюнча, туристтик сезон боюнча атайын эскертмелер баракчаларын беребиз. Эскертмелер боюнча тийиштүү иш чаралар аткарылышы боюнча бизге маалымат беришет. Азыр мен кийинки суроону ушу сиздердин башкармалыктагы кызматкерге жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлү улуг офицер Медетбек уулу Санжарбекке бергим келип турат. Деги эле ушу биздин жарандарыбыз сел кырсыктары, аба ырайы, ошо коопсуздук чаралары боюнча сиздердин башкармалыктардын кандайдыр бир сайты барбы же социалдык түйүндөрү барбы? Алдын ала маалыматтарды кайдан алып турса болот? Саламатсыздарбы? Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Кыргыз гидромет кызматынын маалыматына карата 2024 жылдын 13-17 июль күндөрү аба ырайы кескин өзгөрүп, тоолуу райондордо жана тоо этектеринде жаан-чачын кесепетинен нөшөрлөгөн жаандын аркасынан сел жүрүшү ыктымалдуулугу жана жолдорго таш кулоо ыктымалдуулугу бар экендиги жалпы маалымдоо каражаттары аркылуу жарандарыбызга таркатылган. Азыркы учурда бул шашылыш билдирүүлөр райондук жана шаардык, облустун райондук жана шаардык администрация башчыларына, жарандык коргонуу кызматтарынын жетекчилерине жана ошондой эле айылдык, райондук группаларга салынган. Бул шашылыш билдирүүлөрдү баягы биздин Ысык-Көл облустунун коноктору жана тургундары эске алуу менен колдонсо деген ниеттебиз. Анткени ар кандай сапарларга чыкканда, ошол эле эс алуу мезгилинде баягы тоолорго баратканда тоодон таш кулоо мүмкүнчүлүгү, ыктымалдуулугу да жаралып жатат азыркы учурдачы. Ошол себептен баягы шашылыш билдирүүлөрдү аба ырайынын бузулушун, кескин бузулушун баягы четке какпастан өздөрүнүн эске алып, ушул шашылыш билдирүүлөрдү колдонуу менен иш кылса деген ниеттебиз. Азыркы учурда
Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин божомолдоо департаментинин ар кандай изилдөөлөрүнүн аркасынан ар кайсы жерлерге, мисалы үчүн Мыскөл областынын Боом капчыгайында, Бишкек балыкчы жолунун Боом капчыгайында жана ошондой эле балыкчы Бөкөнбаев жолунун 64-117 чакырымдарында таш кулоо ыктымалдуулугу бар деп берилген, изилденип берилген. Ошолор маалыматтарды эске алуу менен иш сапарларга чыккыла деген Чакырга айтып кетесиз. чакырга айтып кетет элек. Рахмат, мен кийинки суроону кайрадан Байышбек Муратбекович сизге кайткым келип турат. Мына Оштогу болгон сел каптоолор, жанагындай Оштогу Борбор шаардагы баягы суу ташкыны. Сиздер буга чейин ушу Кара Кол шаарынын аймагында биздин райондун жарандык коргонуларынын башын бириктирген машыгууларды өткөрүп жатпадыңыздарбы? Мына ошол машыгуулар дал ушундай кырсыктардын алдын алууга багытталган деп түшүнөбүз да. Демек, сиздер баягы жыл башында пландаган ушундай жарандык коргонуларды, же болбосо жалпы жарандарды ушундай бир маалыматтык камсыздоонун жүргүзүүнүн үстүндө иштеп чыккан пландарыңыздар барбы? Айта кетсем, бул жыл башынан ошо жарандык коргонуу боюнча жылдык план түзүлөт. Жылдык план негизинде иш алып барылат. Ишинде машыгуулар камтылган, атайын тактикалык машыгуулар, окуулар мелчемделгенде ошо боюнча иштер бүгүнкү күндө аткарылып келүүдө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү Айкын программасында өлкөбүздө болуп жаткан сел кырсыктары, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кооптуу аймактар боюнча сөз кылдык. Бүгүн студиябызга келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Өлкөбүздө тилсиз жоодон Кудайым өзү сактасын. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта болуңуздар.